Assalamu alaikum mekendeşler, Malumat KG kanalının görüşçüleri. Bugün 18. yıl 2021 yıl. Bişkek'teki avtarınakta, birinci sektörde satılıp çatkan avtanlar tartı görüştüm tuğandar. Anda mesek ettik. Honda Servi ikinci pakaleniyasından neken? Yılı 2002, iki abiyom. Bası 7600 iken, telefon numarı 770-51-41-65. Salamu aleyküm. Aleyküm. Masine starta geteyin sen. Na, salonu oturuşları kombinirovan iken, kojunay. Kara tüstü, monitorda korken. Kança olat şef masineyiz, boluş bası? 7300. Boluş bası 7300 iken, çazay durgan yeri jok, he? Jok. Abimen variant karaysın. Abimen variant jok deydin. Только акча кырдым. Мына туугандар көрүп тургансыздардай. Машиненин сырткы кузуу абалы жакшы экен. Жууп таралган машина экен. Жакшы каралган машина экен. Бул жерде Honda. Бул Toyota Wish. Жылы 2003, 1.8 объём. Telefon numarı 555-81-81-007 olup kaldı. 552-14-10-78. Salon tartı etel. Salon o zaman da kara tüstü. Oturuşları bilirken. Karabkası avtomatken, monitor da varken. Машиненин сырткы кузуу абалы жакшы экен, таза машина экен. Бул жерде виндом. Жылы 2004, 3 куб. Басы договор экен, телефон номери 703-33-69-00. Салон озо велюровый экен, отургучтары бежевый экен. Салон без үйтті, отырғыштары білір. Toyota East. Жылы 2002, 1.5 объем, басы 5600. Телефон номері 770-51-41-65. Салон озо кара түстө, отуруштары трепсин экен, коробкасы автомат, монитор да бар экен. Машинанын сырткы кузуу абалы жакшы, таза машина экен. Бул катарда EDX-ти да тартайын. Мороженое алыңыздар, ассорти. EDX жылы 2004, 2 объем, басы 6200, телефон номери 574-57-74. Эко режим, хорошее состояние дейт. Салон озо мындай ачык түстө экен, бежевый. Отургучтары билер экен. Монитор да бар экен. 3 катар орун экен алдында. Жерде Honda Odyssey. Жылы 2002-2003 объем, басы 5200 экен, телефон номери 510-86-55. Салону кара түстө, велюровый экен, монитор да бар экен. Honda Step. Жылы 2002, объем 2, басы 7300 экен, телефон номери 703-29-47-51. Салону бежевый экен. Отуруштары белгилүү. Панель үстүндө коврик.
ташталыптыр. Toyota Vindom. Жылы 2003 үч объем, басы 7000 доллар, телефон номери 500 777 102. Салам алейкум, канайсыз? Кайсызбы? Машинеңизди тартып кетейин сеп. Салону 50 руб экен, кара түстө. Болуш баасы канча болот сеп? Болуш баасы 6800. Болуш баасы 6800 экен туугандар. Vindom. Сырткы кузуу абалы жакшы экен, таза Vindom'дон экен. Салам алейкум, кандай жаксыбы? Жакшы. Иште атасыз? Жүрөбүз катарында. Ааса. Мына бул катарда болсо таптаза стептер башталды, жаңы сөзү перегондоруна. Объем 2, басы 9300, телефон номери 709-06-43-09, коробкасы автоматна. Салон таптаза, кара түстө велюр да. Брат, тартпайсың бизди да. Аша. Мына көрүп тургансыздардай, стептин сырткы абал кузуу таптаза. Бул катарда Honda Odyssey. Жылы 2002-2003 объем. Телефон номер 705-305-505. Салам алейкум. Машинеңиз тартып кетейин, салонун алса мындай темный серий издеп отургучтары келүр экен. Канча сураган баасы? 5 Обмен вариант карайсызбы? Обмен вариант бар экен мына туугандарга. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр, сунуштарыңыздар. Машинанын сырткы кузуу абалы жакшы экен, таза экен. Бампер жасаш керек, боеш керекпи? Бир эле бамперин боеш керек дейт. Бул катарда стептерди тарта кетели туугандар. Аша. Степ комплектация спада. Басы 9700. Объемы 2, автомат. Телефон номер 709-06-43-09. Салон болсо мындай кара түстө велюр. Монитор да бар экен мындай. Салон, ички салон таза. Машинени айланып тартайын, кузуун байкаңыздар. Кузуу көрүнүшү тап таза. Жаңы перегон болгон машина ба? Кайсы канал болсун? Маалымат кези деген. Анда сатып койчу. Аса. Honda Odyssey. Объем 2-3, жылы 2001. Баасы 250000 сом экен. Телефон номери 702-08-08-00. Салам алейкум. Салон тартып кетейин. Салон болсо ачык серий түздө отургучтары билүр экен. Мондай монитор да бар экен мына. Коробкасы автомат. Болуш баасы канча болот сеп? 240. Болуш баасы 240000 сом экен туугандар. Обмен вариант карайсызбы? Обмен вариант жок экен туугандар. Минивен Odyssey издегендер болсо байланышка чыгыңыздар. Мынакей 240000 сомго арзан ба Odyssey. Мына эзи бул экен. Сиз дагы ал жерде иштейсизби? Жок. Иштейсиз. Келиңиз. Бул тарапта Alphard'ты да тарта кетейин.
Toyota Alphard. Учёт тапкайз экен. Жылы 2003, 3 объём. Басы жазылбап, басы 8500 экен. Телефон номер 733 1869. Салон тартыпты, салон болсо сери түстө отургучтары велюр экен. Салону таза экен туугандар, мындай монитор да бар экен. Салон таза кенен. Машинени айлантып тартайын, кузовун байкаңыздар. Болуш басы канча болчу? 8-2 болот болушу. Болуш басы 8200 дейт мына. Машине Alphard сырткы кузов абалы жакшы экен, таза экен. Чыда таза. Элис. Бул катарда мороженое сырты балмыздар калыңыздар. Subaru Forester. Жылы 2001, 2 объём, турбо. Басы 4900, телефон номери 708 10 10 60 экен. Салам алейкум аке. Анас жаксызбы? Машине сурап келтабы? Канча болуш басы? Канчага бересиз? 4700 болот. 4700 экен туугандарына. Салонун көрүп тургансыздардай кара түстө монитор бар экен. Отургучтарына чехол тартылыптыр. Апшыбайт этилгенби? Мына. Мондай багаж да бар экен үстүндө. Бул жерде Honda Odyssey. Жылы 2002, 2003 объём, басы 5500, телефон номери 556 10 30 56. Салон болсо бежевый түстө, мындай отургучтарына чехол тартылыптыр. Монитор да бар экен. Коробкасы автомат экен. Машинанын сырткы кузовун абалын байкаңыздар. Айлантып тартайын. Өтүп кетпейм шеф. Toyota East. Жылы 2003, 1.5 объём, басы 4700 экен. Телефон номери 501 700 800. Коробкасы автомат экен. Салоны кара түстө, отургучтары тряпочный. Жерде Honda CR-V 2-нчи поколениясы. Жылы 2002, 2 объём. Басы 6800 экен. Телефон номери 703 11 91 91 экен. Салон тартып кетели. Салон болсо кара түстө кожунду экен мындай. Салам алейкум. Канча болуш басы машинеңиздин? 6600. Болуш басы 6600 экен туугандар. Мындай патологу панорамный экен. Кузов. Байкаңыздар, айланы тартып коеюн мына.